Assalamu алейкум, ардактуу Ош реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарындагы мына ушул ХБКдан сатыла турган бир бөлмөлүү квартираны тартып көргөзүп түшүндүрүп, бүт бардык маалыматын алып бермекчибиз. Андан назар салыңыздар, мен сиздерге жанагы сатыла турган квартирага баруу жолун колдон келишинче түшүндүргөнгө аракет кылайын. Азыркы учурда мен Ош шаарындагы мына ушул ХБКда турам. Бул жактагы ХБКдагы Кудайберди Затчас базарын жана ошондой эле троллейбустун акыркы аялдамасын бүт бардыгыңыздар эле билесиздер. Мына ошол жерден сиздер күн батышты көздөй бул жака 200 метр түз жүрүп келгениңиздерде жолдун сол тарабында мына ушул дарыкана Умай аталышындагы маркеттерди көрөсүздөр. Бул тарапта жайгашкан. Жанагы сатыла турган квартира болсо мына ушул 4 кабаттуу домдун артында жайгашкан, 4 кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Салиева 34. Ошол домдун алдына бара бериңиздер, маалымат беребиз. Ал эми ушул эле главный жол менен бул жака дальше кете турган болсоңуздар, бул жерде паспорт стол, гипермаркет Азия, два прораба жайгашкан. Андан ары дальше кете турган болсоңуздар, аэропорт тарапка карап бет аласыздар. Так, мынакей достор, домдун алдына да келип калдык. Домдун алдын көрүп атасыздарбы? Жашылдандырылган, скамейкалар орнотулган. Мына ушул тарапта ушул домго тиешелүү болгон өзүнүн детский площадкалары, беседкалары, мына ушундай футбольный площадкалары, бүт бардык шарттары бар экен бул домдун алдында. Бул жагында дагы кошумча скамейкалары, беседкалары дагы бар экен. Мындайча айтканда домдун алдына сөз жок. Дагы бир маалымат бере кетели, бул сатыла турган квартира мына ушул Салиева 34 адресинде жайгашкан 4 кабаттуу домдун биринчи подъездинде, биринчи кабатында жайгашкан. Бул сатыла турган квартира угловой эмес, ушуну эске алыңыздар. Себеп дегенде, мына ушул сатыла турган квартиранын бул тарабында дагы бир кошумча үй бар экен. Эми кийин келгениңиздерде көрүп толук маалымат аласыздар. Бул квартиранын мына ушундай алдында огороду дагы бар. 4 тарабы тең тосулган, ачкычтары дагы бар экен. Бул жактарды эми өзүңүздөр тосуп алып, жасап, үч очок, тандыр куруп алсаңыздар дагы болот. Ана жүрүңүздөр, квартираны көргөзүп берейин. Мына ушул подъездге кире бересиздер. Так, мынакей достор, жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү квартирага да келип калдык. Биринчи подъездде, биринчи кабатта жайгашкан. Подъездерин да көрүп атасыздар. Ремонттору жакшы, ичи кеңири кенен. Дагы бир маалымат бере кетели, бул квартирага алдындагы огород, жана ошондой эле мына ушул подвалы дагы ушул квартирага тиешелүү, ачкычтары бар. Ушуну дагы эске алыңыздар. Подвалы дагы ичи кеңиргенен керектүү буюм тайымыңыздарды коюп, склад кылып колдонсоңуздар дагы болот. Подъездери мына ушундай. Азыр сиздерге сатыла турган бир бөлмөлүү квартираны колдон келишинче толук маалымат алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган. Өзүңүздөр дагы чалып, сүйлөшүп, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Мына ушул бирок эшикти ачып квартирага кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде прихожкалары дагы кеңири кенен. Кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Так, бир бөлмөлүү квартира, жалпы аянты болсо 31 квадрат метр. Бул сатыла турган квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, көп эле буюм тайымдары калат экен. Кээ бирки эле буюм тайымдарын алып кетет экен. Эми ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп келишип аласыздар. Сериясы 103 квадрат метр болсо 31 квадрат метр. Бул ошондо конок гостиный бөлмөсү. Эң негизгиси бул квартиранын асты полу жыгач, кышында жылуу болот. Айнек терезелери дагы орнотулган, темир тосмолору бар. Отопление ар бир бөлмөсүндө бар экен. Бул жактан жанагы огород көрүнүп турат. Жол тараптан дагы сиздерге көргөзүп түшүндүрдүк. Мына ушундай достор. Так, ошондо бул конок бөлмөсү болуп калды. Бул жактан квартирага кирип келе бересиздер. Сол тарапта санузели. Бул жака түз кире турган болсоңуздар, кухнясы жайгашкан. Үйдүн ээси бул жерде 1 жыл жашаптыр. Кышындасы абдан жылытат дейт. Отоплениясы центральный, бүт бардык условиялары бар, бардыгы центральный экен. Айнек терезелери пластик, отопление бар. Мына ушул эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт бардыгы сиздерге калтырылып, өткөрүлүп берилет. Бул жакта раковина, газ, бүт бардыгы, микроволновка, бүт бардыгы бар экен. Негизинен кухнясы дагы мага жакты, ичи кеңири кенен, ремонттору дагы жакшы. Бул жака түз чийип келе турган болсоңуздар, бул жагында санузели.
Санузелда кеңиргенен полу, дубалы бүт бардыгы кафель, унитаз, стиралка, душевой кабина, раковина, күзгү, аристон бүт бардыгы бар. Бул жагында полочкалары дагы бар экен. Санузелы дагы ичи кеңиргенен. Так, дагы кандай маалымат берели сиздерге? Бүт бардык условиялары бар, бардыгы центральный дедик. Айрыкча бул квартирада деги эле бул домдо кышында отопление өтө жакшы иштейт экен. Кадимкидей кышында айнектерди ачып коюшат экен. Ушуну да эске алыңыздар. Айнек терезелери темир тосмол менен тосулган, биринчи кабат, эми өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Мына ушундай. Документ маселесине келе турган болсок, бүт бардык документтери так, бардыгы жакшы дейт. Сатып атканын себеби барыңыздарга эле кызык болот. Эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде эжекебиз Бишкекке көчүп кетип атат экен. Бул жактагы бош турган квартирасын сатып кетип атат экен. Мына ушундай. Так, санузелин көргөзүп коелу, да кухнясын да бир көргөзүп коелу, анан сиздерге баасын айтабыз. Санузели мына ушундай, бүт бардык шарттары, условиялары каралган. Кухнясы да кеңиргенен. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, көп эле буюм тайындары калат. Ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп келишип аласыздар. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо $31.500 бааланды. Албетте эле содалашуу болот дейт үйдүн ээси. Эгерде реальный клиент болсо, бул жерде үйдүн ээси дагы реально эле жакшы эле түшүрүп берет экен. Эмне демекчибиз? Ушундай ХБКда өтө сонун өнүккөн районда жайгашкан ушул бир бөлмөлүү кооз квартираны колдон чарбаңыздар. Мектеп, бала бакча, магазин, бүт бардык эмне керек болсо, бүт бардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Колдон чарбаңыздар, баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сак саламатта калыңыздар.